Я спрашиваю, мы, Это дальше, мы по дальше. МКАДу едем, бухту проезжаем, потом только. Не бухта остановка, еще дальше один остановка. Я же говорю, мы бухту проезжаем, бухта остается справа, только потом. Ага. Это неправильно, эй, балам. Так, нам дальше. У тебя надо это, такой дорогу надо. Там нет остановки, там уже вы не можете там выйти. Это не бухта, это бухта, еще дальше это. Arkaya gelir, o yana. Вы сказали, мы проедем бухту, мы проезжаем Не бухту. Бухта, остановка, еще дальше этого, это. Нам назад нужно было Да, ехать? да. Блин, а. Вы сказали, Я сказала, это не бухта остановка, еще дальше, один остановка назад. Эгер арендага или выкупка машина издеп аткан болсоңор, мен ушул Аризона алган жерден выкупка или арендага машина алсаңар болот, туугандар. Таксопарк болгону күнүнө 200 сом алат, парктын комиссиясы. И выкуп, аренда. Биринчи арендага аласыңар, машина жакса, выкуп алсаңар болот. 2 жылга, 1,5 жылга, 3 жылга жаңы машиналар или бэушный машиналар. Мына ошогон Аризонада дагы бар, туугандар. Полный комплектация или без комплект, минимальный комплектация. Аренданы жаап коюп эле башка парк иштей берсеңер да болот. Башка парк демекчи, эгер трудовой договор керек болуп атса, трудовой договор менен парк кылганыңар керек болуп атса, экрандан номерге чаласыңар. Эгер парковый самозанятый болуп иштейм десеңер, анда бул номерге чаласыңар, туугандар. Парковый самозанятый 1% болгону. Ошол, ийгилик, биз кеттик. Все хорошо, безнал. Как вы работаете здесь, дейт. Екатеринбургтан келдим эле дейт. Постоянно пробки дейт. Туугандар, ассалому алейкум. 2,5 миң иштедик. Берген жагына алып, айдаган жагына кете беребиз. Дагы 16 заказыбыз бар. 16 заказ жапсак, 13 миң бонус алабыз, плюс. Бирок саат 11 болуп калды да. Комфорт плюс 16 заказ жаба алабызбы? Ну ладно. Домой, самой, по делам, со делам. Куш келгенде ошол колдонуп ийебиз. Включить тариф комфорт плюс дейт. Комфорт дейт. Включим. Долгая поездка. Ленинский проспект. Не хочу. Без кефа. Сам едь туда. Без кефа. Жазыгы жок. Приехали. Жаштарым акты. А можно чуть подальше? А, спасибо вам большое. До свидания. Пожалуйста, до свидания. Люблено. Короткий заказдардын центри Люблино, бир менен. Комфорт плюс. Кучагымды жылытарга сендей жок. Бирге жүргөн күндү сагындым, сенин күлгөнүңдү сагындым. Көрүнгөн булут, төгүлгөн түнү, көз жашымды аягын. Алдыңғы. Вперед хотите? Болбодуң бактым, билбедиң баркын. Айтчы деги, кимге мени эми алмаштың? Куса болуп бардагым. Люблинская 124, да? Бирге жүргөн күндү сагындым, сенин күлгөнүңдү сагындым. Көрүнгөн булут, төгүлгөн туну. Спасибо. 450 рублей. 10 минут убакыт жок. Сен келсиң эле центрге заказ бергендерчи. Давай. Здравствуйте. Здравствуйте. Ой, бустер у меня. Вам уже поздно. Здравствуйте. Можно. Так, Красная площадь. Да. Сейчас отсюда выберемся. Сагындым сенин күлгөнүңдү, сагындым көрүнгөн булут, төгүлгөн тунук көз жашыңды аягын. GPS катуу айтабы дегендер үчүн, туугандар, мен мына Красный площадька келип калдым. Почти мына жерде келиптам, мына жерде кеттим, мына жердечи мен калып кеттим. Мына заказ кылганын карап кой, мына жерде заказ кылып коюпту точканы. Яндекске да баары бир Хуай деп да белгилеп коюптур. Мынаны кара, ушул жака чейин барышым керек экен мен. Ты че, издеваешься, что ли? О, бурчка чейин барабыз максимум. Ичке киргенге вообще болбойт, президентке да болбойт ичке киргенге машина менен. Хотя президентке болсо керек. Карларды качан тазалап бүтүшөт, билбейм. Эми эмне кылып атышат? Кар жаап атканда кичине тазаламыш болуп калат, кар токтогондон кийин жок тазалаган адам. Сейчас, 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 сейчас. Здравствуйте. Здравствуйте. Проблемы, да, со связью? Да, что GPS гуляет где-то в другом месте. Мы сегодня тоже сюда ехали, все. До этого тоже видно, таксист к нам ехал и пропал. Потом вас поставил. Котельники? Да. Все, спасибо, всего доброго. Надеюсь, что разрешится у вас. Да. Хорошего дня. Спасибо, до свидания. Котельникиден кайра эле немеге келдим, Колумбус Пражскийге. Надеюсь, все разрешится деп атпайбы. Жолдо келатканда брат чалып калды. Брат кечээден бери немеде жатат, отделенияда, печати жоктун айынан кармап кеткен. Эки вариант коюптур: или через Сахар депорт болосуң, же билет сатып ал деп. Билет күтүп ал, сат, саат 6га чейин биздин убактыбыз бар, сменабызды тапшырабыз, ошого чейин билет сатсаң, билетти прикрепить этебиз, чыгасың дептир, Кыргызстанга кетишиң керек дептир. Жолдо келатып мен за рулем кеттим да. Анан берки карындашыма чалып, парк иштеп аткан карындашыма, ушул парк чогуу иштеп атабыз, чалып билет алды. Ошо менен сүйлөшсөм, угуп атпайбы. Анан кийин «Что случилось?» дейт. Ушундай дейт. Ошону айтып атат, жакшы болуп кетсин деп атпайбы, надеюсь, все разрешится деп. По пути эле билет алды. Азыр көрөбүз да, азыр эми чындап эле кое береби же. Трудовой договор менен бир паркта иштеп атам, основной парк ушу трудовой договор менен, а Глобал Авто уланып алган, бул 1%. Бул жерде анча мынча домойун колдоном, по делам колдонушум мүмкүн, мой районго колдонушум мүмкүн мисалы да. Ушинтип эле колдонуп калып атам. Себеби мисалы 100 000 иштесем, 30-40 миңди гана Глобалдан иштесем, 70-80 миңди, 60-70 миңди немеден, мына трудовой договор менен иштеген парк иштеп атам. Сразу 1,53 менен берип атат мына комфорт. Бирок домойду каяка экенин билбейбиз, бара берели. Ар бир аткан таңдын нуру адал кубат берсе де, ар бир таткан тамчы суу катабызды жууса дейм. Ой, не туда поехали, да? Да, может, если что, он здесь будет. Давайте, да, назад ящик. Всего доброго. Да, всего доброго. До свидания. 15-заказ, 15-заказ. Төрт заказ калды дагы. Култап койбосо болду. Себеби короткий заказдан бирөөнү эле жаап калган, жалаң долгий заказ болуп атат. Бербей атат вообще. По делам коюп атам, домой коюп атам. Катабызды жууса дейм, ар бир түндүн ай нуру. Пу-пу-пу деп коелу, пу-пу-пу деп коет. Артында да машина келип атат. Мына акыркы заказ дегенде кандай? 7 мүнөттүк жол. Пайдалан менен жаап салдым. Кеттик. Акыркы бир беш заказ кылганына көзүм жетпей калды. Ого чейин домой жолду колдондум эле да, домойду колдонгом. Парковый самозанятый дагы домойду колдондум, трудовой договор менен иштеген домойду колдондум. Что-то көзүм жетпей калды. Центрге барып, кайра кайра центрге барып тыгып, центрден Котельникке барып, Котельникеден кайра центрге айдап, кыйнап койду. Че-то не то дедим. Анан кийин акыркы алты заказды по делам менен жаап салдым. Районго по деламды койдум, ушул жерден ары бери жаап таштадым, Пражский тегерегиндечи. Кыскасы, 12 000 трудовой договор менен 12 000 иштедим, парковый самозанятый менен 2,5 миң иштедим, 14,5 миң иштедим. Плюс, ну, где-то 500 сомдой чаевый түштү, бирөөсү 100 сом, бирөөсү 200 сом, ушундай берип атып. Мындайча айтканда, 15 000 иштедим, плюс 13 000 бонус түшөт. Анысы аз келгенсип, эми дагы 13 000 бонус берип коюптур мага. Мунусунда 97 заказ эле, азыр болсо 96 заказ берип коюптур. Анан бонусту кууп, заказдын баарын өлтүрдүңөр дешиңер мүмкүн, туугандар. Только комфорт, комфорт плюс, только по делам, долгая поездканы вообще албадым. 13 000 бул бир күн кечке 12 саат, 13 саат конкретно иштесең, линиядан чыкпай, ошонун акчасы. Анан бонусу жок эле иш жакшы болуп атат дешиңер мүмкүн. Ооба, бонусу жок иш жакшы болуп атат. Себебин айтайынбы? Иш жакшы болуп атканын себеби, туугандар, көпчүлүгүнүн лицензиясы өчүп кетип, ошого иш жакшы болуп атат. Так что ойлобогула, иш сонун болуп атат, дагы ушундай болот деп. Көпчүлүгү лицензиясы өчүп, күндүз ишке чыга албай атышат, выделенкасы өчүп калган. Ошо, туугандар, ийгилик. Мына 13 000дө, кудай кааласа, алам. Мен негизи 7 күндүн 5 эле күнүн иштедим, калган күнү жалаң эле 2 күн иштебей койдум вообще. Чыгып үч төрт заказ жаап, башка иштерин бүтүрүп коюп жүрүп калбадымбы. Анан 5 күн калганда че-то катуу аракет кылып койдум, жаап койдум 97 заказды. Все, ийгилик, туугандар. Биз кетип атабыз үйгө, саат уже 9:30 болду. Мына давление күйүп эле тойгузду. Давление шынчы 2,2де турат да, 2,1ге түшөт, суукта кайра көтөрүлүп калат, түштү эле күйүп тойгузду. Ой, Аризо, Аризо, кудай кааласа, экөөбүз 2 жыл сен менен биргебиз. Подождите, я А еще не что, готова. Что с вами, с вашей геолокацией? С нашей? Не Наша знаю. всё хорошо, мы где стояли, там стояли. Вот где мы заказали, там и Точка с стоит. другой стороны стоит. Вот видите, где Ну у вас. это ваше приложение, значит, А, уже нас неправильно всё, отфиксировало. Это наше приложение. Мы не всё. двигались. Welcome, девочки. Ой, иди. Потеряли пацана, он больше не наберет, он больше не прилетит, никто его не найдет. Потеряли пацана, она его забрала. Какую психушку? Вы чё, угораете?